Мөмө-жемиштер лабораториясынын илимий кызматкери Нурлан Албанов Бишкек шаарынын Иса Хумбаев көчөсүндө жайгашкан ботаникалык бакты аралап, бактын өсүшүн, алардын бута калып кетүүсүн текшерип карап жүрөт. Анын көпчүлүк жумушу мына ушул жактан өтөт. Бул ботаникалык бак илимий институттага тиешелүү болуп, именно мөмө-жемиштер лабораториясы 1964 жылы курулган. Ага чейин 1038 жылы Ботсат курулса, биздин жана гибридный фонд деп коет. Ошол бактар жана Ататүрк паркынын ордунда ээлеген да. Ошол 64 жылга чейин биздин Алмабактын основасы башталышы ошол жерден башталган да. Анын башталышын түзгөн биздин Энвир Закирзевич Кореев, биздин ботаникалык бак ошонун атынан аталып турат азыр. Ошол киши болсо член корреспондент, илимий окумуштуу кандидат, доктор наук болуп, өзүнүн жумушунда гибридный фонддо 5500 түрүн формасын кара өрүктүкүн чогулткан. Алманыкы болсо 3500 түрүн формасын чогулткан да. Ошол форманын негизи, ошол биринчи максаттары ошол сортторду дүйнө жүзүндө чогултуп жайгаштыруу максатында иштеген да ал кишибизчи. Анан ал кишинин эмгегин улап 64-жылдан кийин илимий кызматкерибиз кандидат наук Игорь Васильевич Солдатов 64-жылдан бери кошулуп чогуу чараны иштеп, ошол сатты бул жер бөлүнгөндөн бери, бул территория бөлүнгөндөн бери ушакка көчүрүп келип, ошол жумушту уланткан да. Ошол улантуу негизинде ошол эле 5500 сорттун үстүнө дагы формалар кошулуп, анан ушу ботаникалык бактын ичинде 70 гектар ээлеген аянттын ичинде коллекционный фонд, селекционный фонд, гибридный фонд деген бөлүнгөн карталар менен илимий кызматкер жумуштар жүргүзүлө баштаган да. Именно кара өрүк боюнча иштей турган Игорь Васильевич Солдатов өзү ошол карта секторга бөлүп сортторун чыгаруу максатында жумушун аткарып, ошол аткарылган негизинде аянкы жылдары кара өрүктүн 18 сорту чыкты да. 18 сорттун аты коюлуп, эмеси аттары коюлуп, анан изилдөөсү бүтүп, азыркы моментте, азыркы күндө ушул майдын аягына чейин же июнга чейин ушул сорттордун 6-9 сортуна патент алгантабыз да. Бул патент чоң документ болуп эсептелет экен. Ал патенттин негизи ошол Ботсаттын атынан чыккан сорттор регистрациядан өтүп, анан Кыргызстандын өрөөнүнө тарай турган сорттор да. Биз илимий кызматкер менен бирге ботаникалык бакта өсүп жаткан түрлүү кара өрүктүн сорту менен таанышып чыктык. Бул ботаникалык бакчанын түндүк чыгыш тарабында кара өрүктүн бир нече түрү өсөт. Тамыр алган кара өрүктөрдүн ар бир сортунун өзгөчөлүгү бар. Эми ар бир сорттун өзүнчө айырмалары бар да. Мисалы үчүн мен азыр токтой кетсек, могу сорт 62365 деген сорт. Мунун атын азыр кое элекпиз. Муну коебуз. Бул азыр жана мамлекеттик изилдөө институттарында жана государственный сортовое испытание деп коебуз. Ошол жерде изилдөөнү өтүп атат. Бул өтүп бүткөндөн кийин ал бир сорт чыгарыш деле оңой нерсе эмес. Бир сорт чыгышы деген бир 6-7 жыл, 10 жылга чейин созулат. Ошол бул сорттун эмнесинин өзгөчөлүктөрү бар. Муну алып барып бергенибиздин максаты да бар да. Бул мисалы үчүн Кыргызстанда, биздин Таласта, анан Аксы райондарында кара өрүктү өстүрүп атышпайбы, жанагы кургатуу максатында депчи. Кургатуу максатында өстүрүп, ошол дыйканчылыкта өздөрүнүн тиричилигин көрүп атканда, бул ошол сортко ылайыктуу. Алар кечирээк бышат турган, мисалы үчүн Таластыкы сентябрда бышып калса, тиякты эле сентябрь-октябрь болуп калат. Бул өзгөчөлүк. Ошондон эч кандай айырмасы жок. Кургатууга ылайыктуу, сахары көбүрөөк. Бирок бул эртерээк бышат да. Эртерээк бышкан кези, мына мисалы үчүн августта деле бышса, августтун күнү ысык кезинде муну күндүн ысыгына, нуруна эрте жакшы шартта кургатууга мүмкүнчүлүгү бар сорттордун бири. Буюрса бул бакты биз эмне үчүн бул коллекционный фонд, бул 6А деген кварталда турабыз. Бул жерде ар бир сорттун 5тен бак отургузуп сакталат. Биздин эң негизги максатыбыз бул сортторду сактап калуу. Анан ошону өндүрүп, эгер
гибридтен чыккан сорттун коюлуп атыл койсо элге көбөйтүп, көчөтүн көбөйтүп анан таратуу да. Анан бул сортту, бул бактарды эмне үчүн биякта өсүп атат деген максат болсо, бул ар бири 5 бак. Буну биз как коллекционный бак деп отургузганбыз. Анан бир чети мындан чырпык алып кайра көбөйткөнгө. Бул как бы маточник болуп калат, эне тамыры болуп калат. Мунун мөмөсүн бышкан кезде мөмөсүн алабыз дагы, мөмөсүн изилдейбиз. Данектери кандай, дамы кандай, биохимия лабораториясында изилдөөлөр жүрүп турат да. Андан кийин 1 жылдык бутагынан алып күзүндө көчөт боюнча дагы айтылып кетет. Кийин ошол көчөттөргө алып барып туруп калемчени көбөйтүп, бул сортту кантип көбөйтүү ыкмасын айта кетебиз да. Анан дагы бул сорттордун, мисалы үчүн сливанын 19 сорт деп атпайбыз, 18-19 сорт. Аянкы былтыркы жылы, 22-жылы дагы бир Гүлайым деген сорту чыкты бизде. Ал дагы азыр буюрса жанагы аянкы документтерин чогултуп атабыз. Ал документтер чогулуп бүткөндөн кийин жанагы тип патентке беребиз да. Ага чейин дагы көп жумуштарыбыз бар. Бирок 9 сорттун патент буюрса алгантабыз. Аны айта кетсек, ал 9 сорттун ичинде мисалы үчүн Елена деген сортку алгантабыз, Дарья деген сортку алгантабыз, Лидия деген сортку алгантабыз, Анастасия деген сортку алгантабыз да. Бул сорттун баары мисалы үчүн көп жылдан бери чыккан. 2003-жылдан бери регистрация болуп, могу китепти айта кетсем, бул китеп жана мисалы үчүн мамлекеттик тизмеси да, мамлекеттик тизме деп айтылат. Бул Государственный реестр сортов и гибридов растений, допущенных на территории Кыргызской республики. Бул жерге көп өсүмдүктөрдүн баарын киргизе бербейт. Бул негизденип, бүт илимий изилдөө жагын изилдеп бүткөндөн кийин бул китепке киргизилет да. Бул китепте негизи эле жалгыз кара өрүк эмес, мунун ичинде биздин дагы 22 сорт алмабыздын да тизмеси бар. Быйыл чүйдө үшүк жүрбөй, түшүм мол болуп, ар бир бутакта мөмө шыгырап турганын байкадык. Бирок илимий кызматкердин айтымында, мындай түшүмдүн молчулугу бир гана аба ырайынан эмес, мөмөнүн сортунан дагы байланыштуу болот дейт. Бул кара өрүктүн аты Лидия. Бул Лидия деген сорт өзгөчөлүктөрү түшүмдүүлүгү менен айырмаланат да. Мунун мөмөсү мисалы үчүн Елена менен тиги Юбилейна Солдатованы номер 65-ти кара деп айтып атсак, өңү түзү кара, көк кара болуп атса, мунуку өңү кандай десем, фиолетовый, кызылтык болгон мөмөсү болот, чүйрүү, анан түшүмдүгү укмуш да. Мунун жана экономический эффективин айтып кетсек, ар бир бактан, мисалы үчүн ар бир бактан эле бир 180-190 килограммга чейин алса болот да. Эгер гектарлап сепсек, мисалы үчүн гектарлап айта кетсек, 1 гектардан 400-500 центнер, 380 центнерге чейин алынат да. Анткени бул бак өзү багат, түшүмдүүлүгү мисалы үчүн кээ бир бактар майдаланып, анан аркы берки деген эмеси качествосы жок да. Түшүмдүүлүгү аябай көп, чоң, ар бир бутагы монтип шак муну көрдүңүздөр, ар бир бутагында 4-5 мөмө байлайт да. Нурлан мырза бүгүнкү күнү биология илимдеринин кандидаты Игорь Солдатов менен биргеликте кара өрүктүн чаңдаштыруу менен 9 түрүн чыгарууга жетишкен. Ал эми илимге көптөгөн салымын кошуп келе жаткан Игорь Солдатов 19 түрүн чыгарган. Биз азыр бул Юбилейна Солдатов деген кара өрүктүн бактын түнүнө келдик. Бул Юбилейна Солдатова деген жана Игорь Васильевич Солдатов деп атпайбызбы? Улуу окумуштуу селекционер, Кыргызстандын бир жакшы окумуштуулардын бири да. Өзүнүн атынан коюлган слива, сливанын аты. Анан бул сливанын өзүнүн өзгөчөлүгү, бул слива орто мезгилде бышат. Анан мөмөсүнүн чоңдугу жана бизде чоң алма бар го, мындай средний размердеги алмач. Ошо алма менен тең размерде болот да чоңдугу. Анан даамдыгы айтпаңыз, демек ошондой мындай слива жок. Дүйнөдө жок болуш керек. Булар ошо көчөт кезинен баштап изилдеп, жанагы бүт өсүп мөмөсүнө чейин изилдеп 5 жылдын ичинде результаттарын жазып берет аяктагы окумуштуулар. Бул сорт мисалы үчүн Жалал Абад областында өзүн жакшы көрсөтүп атат. Көлдө көрсөтө албай атат, үшүп кетип атат, чүйдө сонун болуп атат деген результаттардын негизинде анан кийин бул сортторго аттар коюлат да. Анан бул 10 жылдык, 15 жылдык мээнетти талап кылат.
Мисалы үчүн көчөттү эле айтып кетпедим жана башында. Көчөттү өстүрүп, көчөт болуш үчүн эле 3 жыл керек да. Андан кийинки жашоо турмуш улана берет экен да, анан кийин жанагы изилдеп, анан кимисине окшош экен изилдеп, атасы ким, энеси ким, бүт балдар бул эки атасы да энеси тандалып, анан кийин искусственный жол менен чаңдаштыруу метод менен чыгарылган сорттор да. Бул жерде арунун тиешеси жок. Бул бактарга жашыраак кезинде үстүнө пленка жабылат. Пленка жабылгандан кийин жанагы ак материалдар бар го бизде эмеде марлевый эме кийгизебиз, кийим буган. Ал марлевый кийим кийгизгенден максаты ал арулар кирбеш керек аякка, ару кирип кетсе болбой калат. Арынын ордуна анан биздин илимий кызматкерлер бирден пыльцаны, мисалы үчүн энелик пыльцаны алып чогултуп кургатып келет да, пыльца деген ошол пыльцаны гүлдөп аткан кезде анан чаңдаштырат. Бул селекция да. Ошол чаңдаштырып, искусственно ошол ичине шатёрдун ичине кирип алып, ар бир гүлдү чаңдаштырып чыгат. Ошол 100% чаңдаштырган гүлдүн ичинен бирөө экөө эле мөмө байлашы мүмкүн да. Ошол мөмө байлаган мөмөсүн өстүрүп, бышырып, ошол мөмөнү данегин алып, данегин кайра жерге отургузуп, кайра ал көчөт болуп, мөмөсүн берип чекти дагы 4-5 жыл өтүп атпайбы? Ошон үчүн убакыт көбүрөөк керек да. Анан ошол данектен чыккан нерсе анан өзүн көрсөтөт. Фонд деп атпайбызбы? Жанагы гибридный фонд чогулган кезде, мисалы үчүн бир 300 бактын ичинен бир эле бак өзүн жакшы көрсөтүшү мүмкүн да. Ошол тандалып, анан ошонун негизинде сорт чыгат. Бул чоң жумуш да. Ошон үчүн жана мынтип эле бакта отургузуп койсо эле көчөт болуп, анан мынтип эле чыгарып койсо сорт болуп чыга бербейт да. Ошон үчүн бул көп талапты, көп минетти кыла турган нерсе. Бактарды тигип койбостон аны суугарып, утур карап, анализдеп, курт-кумурскаларга каршы дарылап турушат. Кандай дарылаш керек? Мисалы үчүн азыр могу мөмөсү пайда болуп калбады, мына корголдой болчу. Корголдой болуп калган кезде оору жерлеринде айта кетсем, бир эме айта берейин, бул да керек нерсе. Мисалы үчүн мына ушундай корголдой болуп калган кезде плодожорка деп коет. Курттарды жей турган, мөмөнү жей турган курттар да. Ушулар мисалы үчүн ушул маалда келет дагы, көп эле ушул маалда жумурткалайт. Анан ушул жумурткалар пайда болуп туруп ушуларды жеп баштайт да. Биринчи дарылоосу негизи эрте жазда бүчүр ачылекти дарылабашыбыз керек болчу. Дарылаш керек. Андан кийин ушундай корголдой болуп калган кезде дарылаш керек да. Ошол курттар 3 поколение төрөлөт. Ушул биринчи поколениясы бул да. Мындан кийин дагы баягы 20-25 күндөн кийин дагы кайталаш керек да. Буган пайдаланып турган дарылар химикалык заттар болот, химиялык заттар. Аларды мисалы үчүн D40 деген бул курт-кумурскаларга каршы инсектицид дейбиз да. Фунгицид дегендери жанагы Скор, D40, Дикор, Фундазол дегендер булар ооруларга каршы. Жалбырактар эмне үчүн жанагынтип бактардыкы карарып, точка болуп калып атпайбы? Булардын баары оору да, парша. Мучнистая роса желе басып кетет так. Ошолордун баарын жана Скор, Дикор деген дарыларды пайдаланабыз да. Дарылоодон сырткары Нурлан Албасов бак дарактарды туура отургузууну дагы көрсөтүп кетти. Мисалы үчүн могу бакка токтой келсек, мына жыл сайын пополнение толуктап турабыз деп атпайбызбы? Бизде жумуш жыл сайын отургузмай эмебиз бар, көчөттү көбөйтүп жана питомниктен алып келип, научный көчөттөрүбүздү алып келип, ушу научный карталарга, секторларга отургузабыз. Анан ар бир сорттун өзүнүн аты болот, 12-8-36, бул дагы гибридтердин бири. Отургузуп көбөйтөбүз да, ар бир мына мисалы үчүн быйыл отургузганбыз жакында эле. Отургузуп атканда дагы көчөттүн өзүнүн ар бир ыкмалары бар да, ыкмаларын айта кетейин. Мисалы үчүн көчөттүн ыкмасы кыйыштырылган киндикчеси деп коет, могу жер кыйыштырылган киндикчеси деп коет. Ушул киндикчеси түштүктү караш керек. Анан ушул киндикчеси жердин астында көмүлүп калбаш керек. Эң биринчи максаты да. Бул көмүлүп калса киндикче, бул кыйыштырылган жери да. Бул тамырга үстүңкү подвой кыйыштырылган болуп атпайбы? Ошондо бул жер кыйыштырылган жер көмүлүп калса, бул көчөт өспөй калат да. Мындай тура отурулган кезде көчөт сразу көгөрүп, өсүп, мындай жакшы маанайда өсөт да. Тилахан Эмаралиева жамыр жаагандан кийин керектүү куралдарын алып, ишин улантканы кайта ботаникалык бакчага келди. Бул жакта кечке чейин болуп, тегилген өрүктөрдүн ашыкча жалбырактарын алып, иретке келтирет. Биз азыр
илимий тажрыйба питомнигинде турабыз. Ушул биздин лабораториядагы сакталган өсүмдүктөрдүн, мөмөлүү бактардын коллекциясыны чогултуу ушул питомниктен башталат да. Мисалы үчүн азыр биз могу жерде турган жерибиз Институт садоводства Сибири, Нусенко деген Сибирде өскөн суукка чыдамдуу өсүмдүктөрдүн абрикостун 16 сорту, алманын 20 сорту, алмурттун 16 сорту, сливанын 13 сорту былтыркы жылы бизге чырпыгы жиберилген. Бизге чырпык келет, 1 жылдык бутак келет. Анан ошол бутакты бул жерде кыйыштырып туруп, өстүрүп, өскөндөн кийин нарынга бул жерден биз кайра ол өскөн. Мисалы үчүн могуну келди да, бул жерде биз кыйыштырдык. Азыр мен пленкаларын чечтим. Эми бул кадимки эле жапайы данектен өстүрүлгөн өрүк болчу. Өрүккө биз ошол Сибирден келген могу жерде 2 бүчүрүн кыйыштырдык. Эми сортту Сибирден келген сортту кыйыштырдык. Эми мына өстү. Эми өскөндөн кийин мен могу жерден былтыр кесип койгон. Кыйыштырылган жер неме болот да? 1 жылдын ичинде мындай бекем уланып кетпейт. Сынып калбаш үчүн былтыр кыскартып койгонбуз. Азыр эми монда 3 бутак өсүп атат. Мен атайын ушул жерден мындай бутактарын азайтам. Себеби дегенде могу жерде могу 1 жылдык бутактар бизге карандашта жоондукта өсүш керек да. Бул бутакты алып алып биз кайрадан кыйыштырганга бизге бутак керек. Анан баягы тең салмактуулук. Мен эгер учунда көп бутактарды калтырып койсом, бул салмак болуп, могу кыйыштырган жерден сынып калат да. Ошон үчүн могулдун жагынан да бутак калтырып коем. Тең салмактуулук. 1-2 үчөөнү калтырып койсо, мындай бир белгилүү интервал менен да, аралык менен. Анан бардыгын ошентип кечетен бери иштеп атам бул жерде. Могу жерде 1-чи жылы кыйыштырганда 1 жылдын ичинде кабыктын ичинде кабык туташат биринчи. Анан бир катмар эле жыгач пайда болот да. Калган жери бул бекем болуу элек. Анан биз атайын кээ бирөөлөр түшүмгө да кирип калыптыр. Абрикос бат түшүмгө кирет да. Колучкаларды кагып байлайын деп атканбыз. Кезинде биология сабагынан мугалим болгон Тиллахан эже бүгүн илимий кызматкер. Кыш бүтүп, күн жылып, жаз келгенден бери көпчүлүк убактысын мына ушул жерде өткөрүп келет. Ушу кыйыштырылган жерде могу жер ичкерип да кеткен. Себеби бул ичкерип калган мондай пленка менен биз бекем байлаганбыз да. Ошол пленканы 1 жылдын ичинде биз булам бошотуп турабыз. Былтыр бошотконубуз аздык кылгандан ушу кыйылып калды. Ушу кыйылып калган жеринен сынып калат. Ошол кыйылып калбасын деп бүт баарын пленкаларын кесип келатам да мен азыр. Анан азыр могу жерде мен бул азыр жумшак, кол менен мотуп алынат. Биз могу бутактарынан кыйыштыруу үчүн бутак алабыз. Анан бакта өзүнүн симметричный форма алыш керек да. Жерден 40 сантиметр өйдө да бутактары, андан кийин экинчи ярус деп ал жерде бутактары болуш керек. Ошону карап туруп мен мындай бутактарын салыштырмалуу ушинтип алып атам да. Анан тиги жерде пленкасы барында калтырып койдум эле, ошону кесип. Бул жакта негизи кандай сорттор бар азыр? Кыйыштырылган дейсиз. Сортун этикеткалап илип койгонсуң. Горная плодородная деп. Бул Сибирден алып келгенибиздин максаты да. Эмне үчүн андайларды алып келдик? Биздин Кыргызстандын шартында бардык мөмө жемиштер бышат. Бирок Нарын областынын кээ бир эле райондорунда, Кочкор, Актала райондорунда мөмө жемиштер, Жумгал мөмө жемиштер бышат. Анан көп башка райондорунда мөмө жемиш бышпайт да, суукка чыдамсыз. Анан ошол биздин атайын илимий изилдөө институт болгондуктан кийин биз немеге дагы нарын шартына ылайыктуу дагы сортторду өстүрүп, нарындын област үчүн дагы өсүүчү өсүмдүктөрдү изилдеп таап чыгарып беришибиз керек да. Бул жумуш боюнча ошол биздин институттун атын алып жүргөн Энвер Гареев өзү дагы иштеген. Мичурендин сортторун нарынга 60-жылда алып келген. Алып келгенде бирок бул интродукция да, сырттан ташып келүү башка региондон ташып келүү менен бул маселе чечилбейт экен да. Себеби дегенде ошол ташып келген сорттор кийинки катуу суук болгон жылдарда үшүк алып калган. Ошондуктан Гареев анан кайсы региондун өзүндө чыккан сорт ошол региондо жакшы өсөт деп, ошо нарын үчүн Асени Гареева деген алманын сортун чыгарган. Биз эми бул абрикостор ташып келдик. Эми суукка чыдамдуу тамырларга кыйыштырып жиберебиз. Алманы дагы, алмуртты дагы, сливаны дагы ошо жака жиберебиз.
аякта биздин илимий кызматкерлер өстүрүп көрүшөт. Анан мисалы 15 сорттун 3 сорту ошо жерге аябай баягы климатка адаптация болуп өсүп кетсе, бул биздин илимий ишибиздин чоң жетишкендиги да. Андан ары ошо жерде өсүп калгандан кийин, аларды ошо жерде өсүп аткандан кийин бири менен чаңдаштырып, жаңы сорт чыгарып, илимий иш узакка чоюлган илимий иш да. Анан биз бул мөмөлүү бактар эле эмес, ягодниктер. Карагаттын, кызыл карагаттын, кара карагаттын, карагат золотистая деген бар. Ошонун 15 сортун алдырдык, калемчелери келди. Аларды да тиякта сайып койгонбуз. Аларды өсөт, тамыр байлап өскөндөн кийин булар бизде маточник катары калат. Көбөйтүп алып туруп, андан кийин нарын үчүн беребиз. Анан нарынга берип, ошо нарын шартында мөмө жемиштин ар түрдүүлүгү көбөйсө, бул биздин илимге кошкон чоң салымыбыз да. Илимге эле эмес, жалпы эле Кыргызстандын келечеги үчүн кошкон салымыбыз деп ойлойм да. Себеби дегенде жаш муундар, жаш балдар мөмө жемиштүү, витаминдүү тамактар менен жесе, канчалык здоровый болсо, акылы тунук, Кыргызстандын келечеги үчүн жакшы жаштар өсүп чыгат, чоңоет дейт. Ошондо бул жыйынтыгы жакшы болсо, буюрса нарындыктар өрүк да жеп калат экен да, Ак-талаалыктар. Ак-талаалыктар Нарын шаарынын өзүндө, себеби дегенде Горно-Алтайский край, тоолуу район, анан деңиз деңгээлинен жайгашкан орду менен нарын 2000 деңиз деңгээлинен 2000 метр бийиктикте турат. Анан экөөнү нарын бийиктикте, Горно-Алтайский север жакы, экөөнүн бир неме жер шарынын немеси менен алганда бир деңгээлде турат да. Анан экөө бири-бирине дал келет. Азыр бул өрүктөр ошондо илимий изилдөөнүн бир жарымында эле турбайбы? Баштап кетет. Себеби дегенде нарында бир гана эле ошол суукка чыдамдуу сорт эле өсүп калбайт да. Анын тамыры да суукка чыдамдуу болуш керек. Ошон үчүн алманын 4 сорт тамырын алып келген, суукка чыдамдуу. Ал тамырларды көбөйтүп, ошол суукка чыдамдуу тамырга, ошол суукка чыдамдуу сортту кыйыштырып, көчөтү даяр болгондон кийин нарынга беребиз. Ал нарында биздин филиалыбызда өстүрүп көрүп, андан кийин ал жерде жакшы өсүп берсе, анан кийин элге сунуштайт да. Эми бул илимий иш кыска убакытта бүтпөй турган, көп убакытты талап кылган жумуш да. Анан биздин бардык сортторубуз ушинтип келет. Мисалы үчүн могулардын калемчелери декабрда келди. Эми декабрда биз кыйштырып ала албайбыз да. Аны биз мартка чейин бапестеп, кардын астына жерге көмдүк. Андан кийин холодильникке алдык. Ошентип өндүрбөй баягы бутакты. Мисалы холодильникке салып койсоң, бир айда көгөрүп кетет. Көк басып, лесин басып кететчи. Ошентип бапесте отуруп сактап, анан мартта кыйштырып, мисалы үчүн могу бир колочка, могу жерден бу колочкага чейин бир эле өсүмдүк өстү. Бир сорттон бири өстү. Şu biri өскөнүгө биз аябай сүйүнөбүз да. Маалымат иретинде айта кетсек, Гареев атындагы ботаникалык бактын кызматкерлери Кыргыз Республикасынын жарылыгына ылайык сапаттын жана кызмат көрсөтүүлөрдүн деңгээлин жогорулатууну стимулдаштыруу максатында Кыргыз Республикасынын сапат белгисинин сыйлыгына ээ болду. Мөмө жемиш бактарды эрте жаздан баштап кесип жүргөнсөйүн, жана вегетационный период деп коебуз. 9-10 жолу сугарылыш керек да. Ошол нерсени унутпаш керек. Өсүмдүк суусуз жок жашабайт. Ошентип биздин ботаникалык бакчага болгон сапарыбыз дагы аяктады. Жаз мезгилинде мөмөлөр көк кезинде келгенде деле ботаникалык бакча өзгөчө кооз болуп турду. Күз мезгили келгенде бакчага дагы бир жолу келип, бышкан мөмөлөр кандай болоорун телекөрүүчүлөргө көрсөтөбүз деген ой менен биз жумушка кайттык. Ал эми мөмө жемиштер лабораториясынын кызматкерлери ишин андан ары улантып калышты.